hurmatlı televizör görücüler. Bugünkü bir yüzdün teması maldardı vaksinatılı, cazgı vaksinatılı su, cana caş maldın ılandarı, cana anıminin gürüşünün yolduru. Кыргызстан тоолуу аймак, ага ылайык тургундар мал багышат. Өлкө боюнча жалпы кой эчкинин саны 6 миллион, бодо малдар 1 миллион. Статистика боюнча өлкөдө мал кармап тиричилик кылгандар калктын 60-70% түзүшөт. Мал өндүрүп анын пайдасын көргөндөр, короосундагы жандыктарды жыл сайын ар кандай оорулардын алдын алуу үчүн эмдөөдөн өткөрүүсү зарыл. Бардык эле мына биздин ылаңдарды айтып аткан эң эле башаты, ошо настында турган иши бул жем чөптүн энесинде туура берилиши. Эгерде туура жем чөп жеп, өзү дагы кошуп баягы тузду учурунда жеп, анан жана макроэлементтерди кошо жесе, сүт аркылуу энесине барат, энесинин сүт аркылуу козуга барат да, козу ошондон керектүүсүнүн дозасын алып турат. Анан жана болбой калса, айла жок, анан кийин жаш төл, анан өзү ушул организмге эмне талап кылса, эмнени тилесе, ошондон анан жерден издей баштайт. Анан издегенде ал акылы жок. Бирок организм үчүн ал бирдеме жегиси келет. Анан жана топуракты кошо жеп алат да, анан жанагы оорулардын пайда болуп аткан себебин бири ошол. Маалым болгондой, жаныбарлар туш болгон оорулар саны 100 жетет. Негизги себеп болуп үй жандыктары кабыл алуучу оорулар табигый жана климаттык шартка байланыштуу болот. Алсак, козулар арасында кеңири жайылган колибактериоз, диплококкоз ооруларынын 20 түрү кездешет. Козулардын дагы бир ылаңы бул сальмонеллез ылаңы. Бул дагы жаш төлдөрдө көп кездешет. Жашоосун малсыз элестете албаган элиттиктердин турмушунда малдын орду чоң. Мындан улам малчыларга ветеринардык кызматкерлер жугуштуу оорулардын алдын алуу боюнча өз кеңештерин берип келишет. Мал ээси болобу, фермер болобу, ооруну көрөрү менен жалпы отордон өзүнчө бөлүп, анан жакшынакай короо сарайга бөлүү менен ошол жерге ылайыктуу дары дармектерин колдонуп, анан эң эски жерде ветврачты чакыруу керек. Ветеринар врачтын көзөмөлүнүн астында ошолордун эмне деген ушул тиги рецепттерин берсе, ошонун негизинде иш алып баруу менен гана мунун астын алсак болот. Мал илдетке чалдыкпоосу үчүн бир жылда 3 эмдөө алышы керек. Жаңы туум мезгили учурунда козулар үчүн жылуу жай болушу жана ал турган жай кургак, таза жана 12-14 градустан жогору болбоосу керек. Козу илдетке чалдыгып температура чыгып жатса, энесинен алыс кармап дарыгердин көзөмөлүндө каралышы туура болот. Козулардын дагы бир эң коркунучтуу ылаңдардын бири жугуштуу энтеротоксемия, же болбосо бөйрөгүнүн эзилип кетүүсү. Бул 2-4 жаштагы чоңоюп калган козуларда кездешет. Ооруга дуушар болгон жандыктарды өз алдынча дарылоого болбойт. Сөзсүз түрдө ветеринардан кеңеш алыңыздар. Маселен, жаш бодо малды эмдөө иши ал туулган күндөн 2 жума өткөндөн кийин гана башталат. Муну менен ар кандай оорулардын алдын алууга мүмкүн болот. Эмдөө жүргүзүүдөгү негизги параметрлер абанын сапаты, малдын тазалыгы жана анын турган жеринин кургактыгы болуп саналат. Бул ыкмалар сөзсүз түрдө болушу зарыл. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүн студиябыздын коногу Дарданов Байыш Эсенкулович, Арстанбек Дүшөев атындагы ветеринария илим изилдөө институтунун бруцеллез оорусун изилдөө боюнча лаборатория башчысы, ветеринария илимдеринин кандидаты, улуу илимий кызматкер. Байыш Эсенкулович, айтсаңыз, бул кыргыздар илгери мал жандуу жерде жашашып, бири бири менен жолукканда мал жанаманбы деп сурашышчу эле. Бул демек малдын жашоосуна, малды багуу тууралуу чоң көңүл бургандыкка жатат го деп ойлойм. Анан малды өзүн эле бага бербей, анын ылаңдары да бар да. Ошол ылаңдары менен азыркы кезде күрөшүүнүн бир топ жолдору бар. Анан анын ичинен жугуштуу ылаңдар менен күрөшүүдө вакциналарды жана антибиотиктерди колдонуп жүрүшөт. Деги эле ушул вакцина деген эмне? Ушуну элге түшүнүк берсеңиз. Ошо Англияда адам баласы анан мал кырылганда өтө көп кырылган. Бул жана чечек оорусунан деп коет. Бүдүрөйгөн бир домпок нерселер чыгат дагы анан көп мал менен адамга бир жугуштуу оору болгон да. Анан ушул жерде көп жаш дагы, карыга да карабай, мал дагы, адам да кырыла баштаган, анан арасында мындай карап аксакалдар
эсти башты кишилер карап турса, уйду сагаган мында аялдар, кыздар өлбөйт да, калгандар өлүп атат. Анан эмне үчүн деп анан баягы кишине ооруп баштаганда эле окуй уйду саа деп анан уй саадырып көп кишилерден маанап калышкан. Бирок ошол убакта илимдин жетиштигинен эмне үчүн мындай деп билген эмес да. Анан көп жылдар өткөндөн кийин анан изилдеп көрсө бул жанагы ар бир мал мына кичинекей жөрмөлөп жүргөн тышкандан баштап адамга чейин адамдын тиги денесинин ичинде сырттан келген душмандар менен күрөшө турган өзүнчө кичинекей солдаттар болот экен, солдаттар же аскерлер болот экен. Муну илим тилиндеби жанагы образ деп айтып атабыз да, илим тилинде муну антитело деп коет. Ал эми кирген микробторду антиген деп коет да, биздин генибизге каршы болуп аткан деген сөз. Мына ошол нерсе экен да көрсө. Анан ошону изилдеп отуруп, бул кайсы оорунун микробу кирсе, мисалы шарптыкы кирсе, же болбосо чечектики кирсе, же башка кирсе, кире турган мындай жыртыктары жанагы тери, эгер тери же айрылып кетсе ошол жерден кирет, же болбосо мына дем алуу органдары менен кирет, же оозунан кирет, же жемчөп менен кирет. Анан ошол микроб киргенде эле ошо дененин ичинде баягы команда келет, мына мындай микроб келиптир. Же болбосо мындай караганда ар бир мал адамбы бунун өзүнчө мамлекетте денеси. Мына мындай микроб келиптир, төрт буту бар экен, бир колунда найзасы бар экен, же баланча экен деп анан ошого жараша тиги эменин ичинде дененин ичинде анан солдаттар пайда болот. Жанагы биз лейкоцит, лимфоцит, эритроцит дегендер барго, ошонун ичинен негизги ролду ойногон ушул жана лимфоциттер, лейкоциттер болуп эсептелет да. Анан булар кадимкидей колдоруна мындай жөнөкөй образно айтканда колдоруна курал алып алып баягы душман менен күрөшкөн жерге барат да. Анан эгерде булар баягы келген душман менен күчү жетсе, анда тиги мал же адам айыгып кетет. Эгер күч жетпесе анда өлүмгө дуушар болгон да. Мына ошол образно айтканда ошол методиканы кийин биздин илим постор иштеп таап, анан деп анан баягы микробторду алыш керек да, бул микробторду ошо өлгөн малдан. Мына мал өлдү же болбосо мал өлбөй ооруп атат, ошол малды канын алып, кандын ичинде жана микробтор жүрүп атпайбы? Ооба. Ошол микробторду алып алып фильтрлеп тазалап, тазалагандан кийин жалаң таза микробтор калат да. Ошол таза микробторду анан мындай илим тилинде штам деп коет, бул таптаза микроб деп коет. Ошол микробторду алып алып анан мындай жөнөкөй образно айтканда микробтордун эки бутун же эки колун кезип жанагы методикалар бар өзү. Алсыздандырып анан булар жаша өлбөгүдөй кылып чала жан кылып анан бөтөлкөгө куюп чыгарган нерсени вакцина дейт да. Анан ошону алып барып туруп баягы тиги малга куйганыбыз да. Ылаң башталгандабы же ага дээри эле? Ага дээри, ага дээри. Ылаң башталганда уже тиякта күрөш болуп атат да. Ылаң жанагы сезонность деген ошого барып такалат да. Ылаң башталганга чейин малдын денесине биз баягы вакцинабызды сайганда, вакцина деген эми бул орусча айтканда ослабленный микроб да. Демек бул жанакы жаныбарды сактай турган жол экен да. Ошол жаныбарга келүүчү микроб. Эми мунун пайдалуу эле жагы да барбы же зыяндуу жагы да барбы? Мунун пайдалуу жагы баягы малдын денесиндеги мындайча айтканда резервдерди пайдалануу да. Зыяндуу жагы бул жанагы эми акчага байланыштуу, экономикага, башкага байланыштуу. Бирок анын баарын эсептеп көргөндө биздин өлкөдө бул вакцинасы жок, азыр чыкканга, акыбалдан чыгып кеткенге мүмкүнчүлүк азыраак да. Себеби биздин биринчи себеби биздин Кыргызстаныбызда билесиңер, малды баардык малдын түрүн дүйнө жүзүндө мындан эт алам, сүт алам деп бакса, биз ошол деңгээлге жете албай атабыз азыр. А биз болсо кичине чоңойтуп эле анан базарга сатып жибериш керек да, ушундай багытта пайдаланып. Демек вакцинаны колдонуу экономикалык натыйжалуу экен да? Сөзсүз. Себеби малдын кыймылы өтө көп да бизде. Ооруп аткан мал бир жерден бүгүн эртең Ошто болсо бүрсү күнү Нарында болот. Анан баягы ооруп аткан мал оорунун баарын жайылтып аткан ошондон да. Демек азыркы кезде биздин айыл чарбасында вакцина
vaksinasız malды бага албайбыз. Vaksinasız жугуш дорларга туруштук бериш кыйын болот да бизде. Анан ал деңгээлге возможно жетсебиз, мына Европада жана өнүккөн өлкөлөрдө малдын кыймылы өтө аз аякта. А бизде кыймыл көп болот па? Мына жума сайын бул өзүнчө бизнес болуп калды да. Кичинекей малды алып, бир жума бага коюп, кайра сатып, алмашат, базарга алып барат. Базарга алып барат, анан малды бияка алып келип сатып, ушундай да. Жинагы малды ошол ошонун негизинде азыркы күндө мына вакцина кылмайынча биз малды жугуш доорулардан сакташ кыйын болот деп да. Байшисин кылуучу анда вакциналарды колдонуунун кандайдыр бир сезондуулугу бар го, э? Сөзсүз сезондуулугу бар. Эми бизде мына айтканда билесиңер эми биздин Кыргызстанда бир 200 000 километр квадрат шарчы километр деп айтылат па аймагыбыз. 198 000. Ошонун бир 90% жайыттар. Жайыттар. 9 миллион деп жүрүп атабыз. Тоо, таш деген анын баары жайыт болуп эсептелет эмеспи? Ооба. Анан рас жайыт деп эсептелгенден кийин буга пайдаланыш үчүн биз натабабыз. Жазында, күзүндө, кышында, анан күзүндө пайдаланып келгенде жазда, күздө, кышта жайлоо кылып. Анан ошо көчүп жүргөндөн кийин мына өзгөчө бир жазында малдын көпчүлүк түрү тууп өзүнүн тиги төлүн ээштеп алып жайлоого чыгып атпайбы. Мына так ошо мал да, жайлоого чыгар да. Эми бул дагы баягы атабадан келаткан нерсе биздин жайлообуз өзү биздин байлыгыбыз да. Ооба, ооба. Анан оорулуу малды алып барып алып жайыттын баарын булгап жүргөнбүз да. Эми ошону жайытты булгоо максатында экинчиден малдын ден соолугу ошого чейин таза барып оору болуп калса аны жуктурбаган жанагы вакцина куйгандан кийин иммунитет деген пайда болот деп атпайбызбы? Ооба, ооба. Ошону менен барсын жайлоого деген максат менен жазында анан күзүндө келгенден кийин мал жайлоодон келгенден кийин короо сарайга кыштоого барат да. Ошол маалда дагы баягы вакцинабызды сайып алып анан чыгарыш бул сезон. Байшисин кылчу анда койго, уйга кайсы ооруларга каршы вакцинация жүргүзү керек жазында? Ошону айтып койсоңуз эл билсин. Жазында эми мына кой буласында бизде көптөн бери келаткан нерсе анан жанагы ачактар бар, мына сибир кулгунаш деп коебуз, кыргызча күйдүргү деп которуп жүрөбүз. Бул баягы эгер мал ооруп калса бундан айыкпайт да, мал өлөт. Ошон үчүн буга сөзсүз коюш керек. Экинчиси мына акыркы жылдары азыркы маалда баягы мындай билинбей оору аз болду деп айтып атышат. Себеби биз изилдей албай атабыз азыр. Кол жетишпейт. Мал ээлери баягы мен өзүм маалым, мен эмне кылсам ошо кылам деп көпчүлүгү лабораториялык жактан изилденбей калып атат да, текшерилбей калып атат. Анан баягы лабораторияга алып келгенде анын чыгымдары жана башкалары бар. Анан мына өзүң билесиң, мал деген сүйлөбөйт да. Мал деген сүйлөбөгөндөн кийин мунун канын анан жанагы кыгын, сийдигин, шилекейин изилдемейинче малдын ичинде эмне бар экенин билбейбиз да. Ошон үчүн сөзсүз түрдө лабораторияга изилдешибиз керек. Бул көпчүлүк убакта аткарылбай калып атат. Ошон үчүн бизде азыр орусча айтканда баягы минимум благополучие деп коет, жакшы экен деп атабыз. Жана дагы бир ылаң бар, бруцеллез деген. Бруцеллез. Ошого дагы вакцинация кылышыбыз керек да. Бруцеллез дегенге вакцинация кылышыбыз керек. Себеби бруцеллез бул айыкпаган баягы илдет да, бул хроникалык деп коебуз. Илдет болуп эсептелет. Буга да сөзсүз койлорду вакцинация кылышыбыз керек. Себеби койлордуку өзүнчө микробдун чакырган микроб бар, уйдуку өзүнчө чакырат, иттики өзүнчө чакырат жана чычкандардыкы өзүнчө. Уйдукун айтып койсоңуз, кайсы уланга каршы вакцинация? Уйдуку бул биринчи эле негизгиси жанагы эле карасан эме тиги сибир кулгунасына сөзсүз түрдө жазында. Анан экинчиси карасан деп коебуз биз. Муну МКР деп коебуз, эмфиземотозный карбункул деп коебуз. Бул 4 жашка чейинки бир 6 айдан 4 жашка чейинки уй баласы сөзсүз вакцинация болуш керек. Вакцинация болуш керек.
Себеби биздин жайыт булар бая почвенный инфекция деп коет. Топурактын астын жата берет жанагы карасан менен тиги сибир булгунасы. Ошон үчүн барганда булар билесиңер уйдун үстүндө тиши болбойт да. Анан булар тили менен мындай чала чалып турганан кийин жулатта, жулганда жумшак жердеги чөптөр жулунуп кетет. Üzülbey tamır menen julunat. Çoğu gelir. Anan tigi topraktagı infekciya koşa girip ketet de mikroptar. Oşon üçün sözsüz koyuucu bul jana vaksinalarda jazında. Anan ikincisi sözsüz koyuu vaksinalar akırkı maldarda jana şarp degen oruu bar. A koylordu kozu çeçek degen oruu bar. Bularga sözsüz koyuş kerek sebebi bulardın dagı biz korgonuusu vaksinadan başka pakka metodlarımız yok da. Onlar sözsüz koyuş kerek şarptı orus tilinde yaşır da yaşır deyipsin. Yaşır deyipsin. Bu şarp degeni o yüzden şileke yakatta anam dene şarp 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 dep tamak zeyni bekletti. Şileke yakatta. Öyle sözün şarp dep koyduğunda. Emi Bayış Esen Kılıç. Ушул вакциналардын сапатын кантип аныктайбыз? Мисалы үчүн айылда жана ветеринарный врачтар сайып ачпайбы ар? Ал жаңыбы же кандай болгон? Ошонун сапатын эл билиш керек да, кантип аныктаса болот аны? Эми муну азыр билесиңер, акыркы жылдарда мына ветеринардык мамлекеттик орган деп коебуз. Бул департамент, илгери главный управление башкы башкарма десебиз, андан кийин департамент болду, анан кийин ПНО деп котордук, РПНО деп котордук. Акыркы маалда мына айыл чоро министрлик департамент болчу да, ошолор камсыз кылуучу. Азыркы күндө болсо айыл чоро министрлигинен бөлүнүп 3-4 жыл болуп калды, 3 жыл болуп калды го дейм. Өзүнчө сапатын инспекция деп кантип аныктаса болот? Ошолор аныктап алып келип атпайбы? Ошолор аныктап деп. Анан бирде эми баягы мал менчик. Ал жерде ийне сайган балдар дагы менчик да. Алар мамлекеттин айлыгы албайт. Анан экөөнүн ортосундагы жанагы барып малдын куюлган вакцинанын сапаты кандай экенин билбейт алар. Анан булардын сапаты билесиңер, бул жана мен айтып бербедимби, вакцина деген сөз бул чала жан болгон микробтор да. Демек анын сактоонун ыкмаларын билиш керек экен. Сактоонун ыкмалары. Биринчи булардын сактоосу жана холодильникте кдетер 3 градус менен 7-8 градуска чейинки температурада болуш керек. Плюс. Плюс да. Тоңуп калбаш керек, ызык болбош керек. Андан тышкы ошону ошол жерден алганда машина ээси да холодильник болуш керек. Ал барып анан мисалы үчүн Бишкектен алса, ал муздаткыч менен алып барыш керек. Алып барыш керек. Ошкон арын алып барыш керек. Ал жерде да муздаткыч болуш керек. Андан алып алып тиги районго алып барыш керек. Андан алып алып анан жанагы термо чамадан деп коебуз, мындай кичинекей чамаданын ичинде холодильник өнүнчө. Анан ошону салып алып анан кийин барып сайса, ошол сайылган вакцинадан жыйынтык чыгат. Орусча айтканда эффект болот. Анан эффект болбой калган учурлар көп болуп атпайбы? Себеби бизде мына ушул күнгө чейин жанагы тиги дарыны өкмөт акча берип атпайбы? Алар тиги эме кылып жанагы сезонность деген сөзгө да барып такылат да. Булар барып жанагы тендер кылып анан заказ берип анан тиги бу анан ар жактан бияктан тиги дары дармекти алып келип берет болду. Анан анын жоопкерчилиги жок болот. Анан жана ташыган адамдар бар. Тиги машинеге салып анан баягы тиги район облуска чейин алып баргандардын дагы өзүнчө жоопкерчилиги. Анан аны баягы ким эле тиги колу менен кылган киши малчы менен эле жанагы сайган адам жооп берип калат да. А орто жолдогу мен көп эле айтып атам, могу жердеги башынан баштап кайсыл жерден чыкса ошол дары, ошондон баштап жанагы сайган ветврач өзү алыш керек айнана. Себеби ошол жооп берип калат да эң айкында. Анан муну жана халадова цеп деп коет да, чындыр сыяктуу байланыш деген. Эгер бул үзүлүп калса, а тиги холодовой деген келатканда же машинеси бузулуп калат, жетте тияктагы свет өчүп калган, бул жердеги цеп бузулуп калса аяк жагындагы жыйынтыгы жана малчы менен жанагы сайган адам зыянын пайдасын ошолор көрүп калат да. А табалы десек аны кайдан билесиз? Ушул менен жанагы холодовой цеп деген сөзсүз түрдө тартипке салбасак бүгүнкү күндө орчундуу маселелердин бири ушул. Демек Байыш Эсен Кылыч, бул вакциналарды сиз айтканда азыркы муздак чынжыр сакталыш керек экен, ташуун сакталыш керек экен. Анан ар бир жаныбардын койлорго өзүнчө, уйларга өзүнчө өзүнүн вакцинасы болот экен. Ошол чыккан вспышканын түрүн аныктап туруп
Ошого каршы вакцина аныкталыш керек экен, э? Ооба, эми ал сайылыш керек экен. Бул Абдыбеген муну мындай. Бизде жанагы илгертен бери келе жаткан мына быйыл кайсы оору чыкса, мисалы, шарп чыгып калды дейли. Өзүбүз илгери жана ветеринардык өзүнүн мыйзамдары, жолдору барды, муну менен кантип күрөшүш керек? Себеби булар жанагы учуп жүргөн вирус деп коебуз, өтө майда микробтор. Ана ошого 3 жылга чейин сөзсүз түрдө баягы чыккан жерде вакцинация кылып туруш керек. Бүгүнкү күндө мал жандыктары ар кандай илдеттер менен жабыр тартып келишет. Мисалы, күйдүргү, эхинококкоз, шарп, чечек, бурцеллез оорулары кездешет. Кандай гана учур болбосун, эмдөө өз убагында берилиши керек. Тактап айтканда, мал жайлоого кетерде жана түшкөндө 2 мал берилүүгө тийиш. Эмдөө иштери кечиктирилсе, бодо жана майда малдар өлүмгө дуушар болушат. Өзүбүз билгендей, мал жандыгы сүйлөй албайт. Ошондуктан анын илдетин билүү үчүн анализ жүргүзүлөт. Малдын канын, шилекейин, кыгын текшерүү менен анын оорусунун жолун тапса болот. Ошого план түзөсүз. Баланча мал, баланча вакцина деп өкмөткө заказ берип анан келип баштайт да. Байсызсын кылуучу, анда бу биздин азык түлүк коопсуздугубузду камсыз кылыш үчүн жаныбарлардын продукциясын алыш үчүн жыл сайын өзүнүн санын толуктап туруш керек, э? Ооба. Ал эми сол оордун толуктап туруу бизде жаңы төлдүн эсебинен толукталат. Чет өлкөдөн сатып келе албайбыз. Эми ушулар жаш малдын кайсы-кайсы ылаңдары бар, кантип күрөшү тууралуу бир аз айтып берсеңиз. Эми мына өзүң жакшы айтып кеттиң, мал өзүнүн төлү менен өзгөрүп турбаса жок болуп кетет да. Бизге негизги азык түлүктү бере турган мал болуп эсептелет. Анан малдын жанагы бир жерде да айтып кетиш керек, мына малдын кыгынан өзү өтпөй мына бирок өсүмдүктөр. Ошон үчүн жанагы ветврачтар тиги эгер мал оорулу малдын кыгынан алып барып талаага төксөң ал өзүп аткан өзүмдүк ошону кошо алып алып анан оорун таркатыш болуп калат да. Анан жанагы мына өзүң билесиң, бизде 6 миллиондун тегерегинде кой бар. Кой бар. 1,5 миллиондун тегерегинде уйубуз, анан 500 миңдин тегерегинде жылкы бар. Жылкы бар. Анан 100 миңдей чочко бар да. Ушул жаш малдын негизги ылаңдарын айтып койсоңуз, анан кантип күрөшүшүбүз керек ушулар менен? Анан булардын баардыгынын негизги ылаңдары, биринчи эле коркунучтуу ылаңдардын биринчи деңгээлинде турган бул өпкө ылаңдары. Суук тийгенден. Суук тийгенден. Суук тийгенден бул жанагы орусча айтып коебуз, сквозняк деп коебуз да. Бул жанагы мал туулган жерди биз сарайларды өтө жылуулагандан келип чыгат да. Өтө жылуулаган. Өтө жылуулагандан. Анан өзүң мына адиссиң өтө жылуулаганда бул жылуулук аба өйдө көздөй көтөрүлөт да. Анан өйдө көтөрүлгөндөн кийин анын ордуна муштак аба киргиси келет. Бул эми физикалык закон да. Анан баягы муштак аба тиги жылуу аба өйдө көтөрүлөт дагы муштак абага кирип мына ошондон сквозняк деген ооруп нерсе пайда болот дагы ал барып жанагы жаңы туулган тиги жаш малдын малдыкы 30 биздики деле 37 ушул тегерегинде да. Анан булар баягы энесинин курсагында турган нерсе сыртка чыгылганда сыртта температура башка. 10 градус же 20, ал эми энесиники 37 градус. Ошон үчүн ушул жерден сквозняк деген жанагы өпкө оорулары пайда болот дагы анан жанагы зыян келтирет. Аларда жугуштуу оорулар да бар эми. Жугуштуу оорулар дегенибиз мына бирки сөзсүз мал туулган жерде мына бирки чөптөр пайдаланылбайбы, саманды пайдаланабыз астында. А булар жана мен айткандай, орусча айтканда переносчик болуп эсептелет баардыгы. Же болбосо сарайдын ичинде баягы микробус жатат. Анан жылуу шартка туура келгенде булагы да. Анан экинчиден жанагы тууган малдын желини билесиңер жатат да. Желини таза эмес жерге тиет да, кан алып барып эмет, жаш мал эмгенден кийин ошол жерден жугат. Анан үчүнчүсү жанагы берип аткан эгер энеси жок болуп калса, соско менен берет да. Упчу менен берет да, ошол жана куйган идиши, чакасы таза болбой калган маалды ушул жагынан жугат. Мына ушулар менен анан жанагы ичек карын оорулары келип чыгат да. Ичекке оорулар пайда болот. Микробтордун группа кокки деп коет. Булар анан колибактериоз. Колибактериоз ушулар келип анан жанагы идиш аягы менен келет да, ашказанга киргенден кийин анан булар тез көбөйө баштайт.
Ana жанагы ашказан оорулары келип чыгат да. İçer ağrının oranları gelip çıkardı. Alarda antibiyotikler menen jeñişet. Alarda antibiyotikler menen jeñişke toora gelip kalat da. Özünün belgülü anıktalgan antibiyotikler var. Antibiyotikler eme azır ata abdan köp bolup ketti. Negizgilerini aytıp koysoñuz. Bular jana bayağı ile bizdin antibiyotik degen söz janagı penicillin, misal atın özgörtüp koyup atat bayağı streptomitsin, nitoks dep koydu azır, neamitsin degen o antibiyotikler var da. Bulardın atlarını özgörtüyle bürok bayağı negizgi tamırı bayağı oyuncu öyle de oşanın tegereğinde jürüp. Bular bayağı özgün içinde göz batka mikroptorga toskoldu kulattağı alarga yüzü yolunu toktatıp da. Alarda koldoğunun reglamentleri iştelip çıkan. Alardın bağırdı var. Bir turaştan bağırı bilişet. Bağırdı bilişet. Bolgon eme birinci janağı tazalık kerek de. Sapattuu. Kanday bolsa dagı birinci tuğgan mal özgüçe koy, uy, jılkıda tuğgandan kiyin sözsüz türde bular enesi jalayt dagı andan kiyin jelindi jılı suu menen çaykap, kolu menen çaykap turup anan birinci tigi porsiyasın saap tıstap jelindi nürüptün içindegi. Andan kiyin emişse anan bul janagı içe karındardın aldın alı bunu zipteled de. Profilaktik oldu. Profilaktik oldu zipteled. Antpes anan baya dağrı veriş gerek. Anan özün özgünden kalat da. Başlısın kılçın. Bunda cintik davaytsak eger de jaş maldardın ılandarı turalı. Janakınday öpkösü olup öpkösünden oğurgan maldardın ılanı bol boş üçün kanday bir zoogigiyeналык ережелер сакташыбыз керек экен, кармаган жерде. Экинчиден болсо, изилденип уже далилденген антибиотиктерди колдонуп, анын регламенттерин колдонуп, убагында колдонсок эле ал ушул ылаңдарды азайтсак болот экен да. Туура. Туура мына ураки өзгөчө биздин ата-бабабыз мына малдын азыр биз жанагы өзгөчө туут малында астын саман салат баяспы биздин ата-бабабыз болсо эч качан сарайды дымдаган эмес да булар жана азыркыча навес же бастырманын астында эле туудуруп келишкен себеби мунун үч жагы тозулган ооба биягы дубал жагы тобон эле ылдый кылып туруп анан биягын кичине тосуп койгондо биягын тосуп асты ачык эле болот сквозняк болбойт сквозняк болбойт тияктан аба кирбейт стабилдүү стабилдүү температура турат анан экинчиден кык алды жылуу да ооба көрдүңүзбү биздин ата ошону эле колдонуш керек анан жанагы антип дымдап алса жанагындай сквозняк деген пайда болот анан өпкө оору пайда болот өпкө оору баягы кыргыздын жакшы сөзү бар эмеспи эмне бечелге жөтөл эмне керек деген ооба анан бечел болгондон анан жөтөл жабыры жармаша баштайт да жармашат анда эмесе урматтуу телевизор көрүүчүлөр биздин студияга келип жакшы талкуулоо куюп берген үчүн Байыш Эсенкуловичке чоң рахмат айталы бул кишинин жумушуна кызматында ийгиликтерди каалайлы биздин студиябыздан кол үзбөй дагы келип турасыз го деп ойлойм сизге чоң рахмат рахмат аяктоонун астында мурдакыдай эле жаныбарлар дүйнөсүндө деген кызыктуу сюжетке көңүл буруңуздарды суранабыз элдин арасында кеңири тараган ойлорго карама каршы келген түшүнүк бул уйлар төрт ашказандуу болушпайт алар жөн гана төрт жолу аш кылуу жөндөмүнө ээ уй жандыгы музоосун бөлгөндөн баштап сүт бере баштайт азыркы күндүн эң байыркы уйу Джон Берта уй тепкич аркылуу өйдө чыга алат бирок кайра төмөн түшө алуусу мүмкүн эмес уй өзүнүн жашоосунда 20,000 стакан сүт берет 500 килограмм салмактагы уй жылына 10 тонна кык бериши мүмкүн уй күнүнө 25 литр шилекей бөлүп чыгарат бул жандыктын жыт билүү жөндөмү күчтүү өрчүгөн ал жытты 10 километрден сезе алат уйлар күнүнө 35 литрден кем эмес суу ичет уй туруп да уктай алат орточо курактагы уйлар күнүнө ээгин 40,000 жолу кыймылдата алат күнүнө 8 саат убактысын тамактануу менен өткөрөт орто курактагы сүттүү уйлар жылына 1,5,000 литр сүт бере алат биринчи сүт саачуу аппарат 1894 жылы пайда болгон жаныбарлар дүйнөсүндө көп кызыктуу нерселер бар экен ошол кызыктуу биологиялык өзгөчөлүктөрдү колдонуп биз өзүбүз багып жүргөн малга буйга болобу жылкыга болобу койго болгон мамилебиз өзгөрүп
anın azık-түлүк жөндөмдөлүгүн же болбосо кунардуулугун жогорулатууга биз ар кандай иш-чараларды колдонобузго деп ойлойм. Анда эмесе кечиңиздер көңүлү улансын, кийинки жолугушканыбызга дери сак саламат болуңуздар.